Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар, тиш ооругандар жана ооруй электер, Талас областынын Манас районунун тургундары. Кудай буюрса, эмне, мен жаңы тишимди эмдетип, пломба бастырдым. Көптөр ушу зубныйды издеп калат экен, каякта депчи. Мына бул Токтогул базарынын жанындагы домду билесиздер го, этаж домдорду. Ушундай эле мына биринчи проходунда, биринчи кабатындагы ушул бурчта да. Анан азыркы учурда баннери жок экен. Көптөр ушу баннер жоктугунан таппай кетет экен бул зубныйды. Бул Марлен инибиз тишти аябай жакшы жасайт. Ушул жака келип жасап турам, туугандар. Бул жак Токтогул базар, анан дом, бул жака киресиздер. Ушундай эле бурчунда экен, туугандар. Ушул жака келиңиздер. Азыр иштөө убактыларын көрөбүз. Мына, туугандар, киргенде эле очередь күтүп аткан кезде бул жакта условия, шарттар бар экен күтүп отурган. Анан иштөө убактыларын көрсөтүп берип коеюн силерге. Мына телефон номерин жазып алсаңыздар болот. Аябай шарттары жакшы, туугандар. Ушул жака келиңиздер.